Кайгырсаң, Аллах, мага таян дейт. Сүйүнсөң, Аллах, мага шүгүр айт дейт. Душманың көп болуп кеткен болсо, менин алдыма корголо дейт. Байлыгың көбөйүп кеткен болсо, аны мага подарка кыл дейт Аллах. Эгер эч нерсең жок болуп калган болсо, сен ага шүгүр айт дейт. Эгер адамдын баардыгы тең сага душман болуп келген болсо, пайда зыян менден деп айт дейт. Бул дүйнөдөгү баардык нерседе кайгырып, капаланып, сүйгөнүңдү таштап кетип, аялыңды таштап кетип, досторуңду сатып кеткен болсо дагы, Аллах айтат: мен сени таштабайм дейт. Сен мага таян, мен сенин жаныңда ар дайым бармын дейт. Алладан башка коргонуш табыш мүмкүнбү? Аллахтан башка коргоочунун алдына кирип мүмкүнбү? Кимде ким Аллахтын коргонуна кирген болсо, ага эч ким зыян бере албайт да, туурабы? Биз, мусулмандар, төрөлгөндөн өлгөнгө чейин Аллахка муктажбыз. Муктаждыгыбыз бүтпөйт, бүтпөй эле өтүп кетебиз биз бул дүйнөдөн. Биздин муктаждыгыбыз бүтөт экен деп ойлобогула, эч качан бүтпөйт. Бүгүн бир жыртыгыңды бүтөсөң, эртең бир жыртыгың башталат. Баардык жыртыктарды бүтөп коюп басып кетем дей турган болсоң, анда сен сокур болуп каласың. Ал эми сокурлардын жолу таяк мындай жакын эле, билесиз, биринчи аңга эле кирип кетет. Ошо сен, эй, мусулмандар, айланайындар, эсиңерге келгиле, Алладан башка коргоочу издебегиле, Алладан башка таянч издебегиле. Сен, мен эчтеке чече албайм. Мен дайыма айта берем да, эгерде биз өзүбүзгө өзүбүз ээ болгондо, анда туалетке барбайм деп коймокпуз. Бирок өз маалы келгенде өзү эле чуркап барып атпайсыңбы. О, түн келсинчи, саат 10дан кийин көзүң жабса, жок, ширеңке такап койсоң да уктап кетесиң, билесиңби? Сен кичинекей көзүңө да эмессиң. Адам өзүнө өзү эмес. Демек, кожоюнга баш ийиш керек. Кожоюндун приказы менен болуп аткандан кийин, сен денеңдин ичинде жан о Аллага баш ийет, ал айткан нерсени кылат. Эгер Аллах Таала сенден уйкуну алып кое турган болсо, эч качан уктай албайсың. Эгер Аллах Таала сенден ачкачылыкты алып койгон болсочу, өмүрү тойбойсуң. Эгер Аллах Таала токчулук салып койгон болсо, эч качан тамак жебей каласың. Демек, биздин кожоюнубуз Аллах экен да, туурабы? Андан башка кимге таянабыз? Ушундай жетишерлик мотивациябы?